Ассалому алейкум, туугандар! Тоннет боюнча айтып берем, көрүп туруңуздар. Ушул мен иштеп жаткан жерди сиздерге көрсөтүп берейин деп турам. Аягына чейин көрүп, лайктан басып, башкаларга бөлүшүп коюңуздар. Таннетте, туугандар, күндүзү жана түнкү смен бар. Мен күндүзүн, түнкү сменде дагы 7,5 саат, күндүзү да 7,5 саат иштейбиз, туугандар. Эртең менен саат 4тө, 4:50дө жөнөйбүз жумушка. Саат 5:30дарга келип калабыз. 40 мүнөттөй жол жүрөбүз, туугандар. Ошентип, теплицадан чыккан нур ушинтип розовый да болуп калыптыр. Ошентип кирип барабыз, экинчи этажга чыгабыз. Анан бул жака чыкканда кол коюп, сен кайсы жерде иштей турганыңды билсең болот жана келгениңди далилдеп жазып койгонуң дагы жакшы болот. Ушундай кол коебуз, туугандар. Анан иштеген жеримди мен көрсөтө албадым, анткени ал жака камера, телефонду киргизүүгө мүмкүн эмес экен, туугандар. Ошон үчүн кечиресиздер. Бадыраң, перец, анан помидор упаковка кылабыз, туугандар. Мынандай халаттарды кийебиз, күндүгө жуулган болот. Жок дегенде ушул кийген кийимимди көрсөтүп коеюн деп чечтим. Операциядан чыккандай эле көрүнүп атамбы, туугандар? Брейк болуп турат жарым сааттан эки жолу. Бул жакта улуттар, 20га жакын улут бар. Ар мамлекеттен келип, бул жактан эмгектенебиз, туугандар. Ушундай бул жака ырыскыбыз жазылган экен, келип терип иштеп жатабыз. Ар улут ынтымак болууга аракет кылабыз, туугандар. А бул жак болсо ажаткана. Бул жактан колуңузду жуйсуз. Бул жак ажаткана. Намаз окуйм деген адам үчүн, туугандар, шарт түзүлөт. Ушундай кылып бутуңузду бул жака көрсөтпөй, эч кимге жууп алсаңыз болот. Эгерде сиздин талап болсо, мүмкүнчүлүк табылат, туугандар. Ички дүйнөңүздөрдө ушул Аллахка болгон чыныгы сүйүү болсо, намаз окууга мүмкүнчүлүк табылат, туугандар. Намаз окууга чакырам баарыңыздар. Машалла деп жаткан учурум, туугандар. Таннетке ичиндеги адамдар мамилеси, бири бирибизге болгон ынтымак. Мени тааныгандар болсо, баарыңыздарга ысык салам, туугандар. Баарыңыздарга бактылуулук, жакшылык каалайбыз, туугандар. Тынч болуңуздар. Ушул Таннет фирманы мен Англияда сунуш кылам. Түбөйлөр болуп келип иштеп кетсеңиздер болот. 2026 келиши мүмкүн же келбей да калышы мүмкүн, насип. Эгер келе турган болсо, кошо иштеп калаттырбыз. Тынч болуңуздар, туугандар. Аман эсен кийинки видеодо көрүшкөнгө чейин. Ассалому алейкум рахматуллахи ва баракатуху.